Ассалам алейкум, туугандар! Мен Жалал Абад шаарындамын. Жалал Абад шаарынын ГОВДсунда, эски эме, центрдеги ГОВД, ЖАГ университетинин жанындагы. Мындай карасак, бул жерде пустой жер турат да, где-то 5 сотик чыгат да ушул жерчи. Банк Глобус бул жактан ход ачкан. Азыр мурунку ход тияктан болчу, жерге бир здание түшүптүр. Мына жер бош жатат да, 5 сотиктин сал көбүрөөк. Ушул жерге бир здание түзсө, жакшы болбойбу дейм да. Бир особый объект болобу же муниципальный объект болобу. Жалал Абад шаарынын центринде канчалагандардын көзү күйөт мисалы да. Жер азыр Жалал Абадда өтө кымбаттап кетти 2 жылдан бери. Бүгүн дагы бул жака иши түшүп келди эле бир дело боюнча. Аны участокду көрүп, мен эс тарткандан бери, бир 20 жылдан бери бул жер пустой жатат да. Ушуга жергиликтүү бийлик карап, ушул жерге бир соц объект салса, жакшы болобу дейм да. Биздин мына ИВСибиз кичинекей ичичи, ушул жерге бир ИВС салып койсо, төрт беш кабат кылыпчы, же бир садик салса. Садикке жакшы эмес да, 100 адамдык, 100 балалык садик түшөт мына жергечи.